Ассалам алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр! Туугандар, астыңыздарда өзүңүздөр көрүп тургандай бир өспүрүм көрсөтөбүз. Жашы боюнча 2 жаш экен. Мага да азыр ушуну чыгарып берчи, дос, деп. Дони Грейдер деп өзүңүздөр деле таанысаңыздар керек. Ютубка аталып жаткан бир жакшы досум бар эле, ушул таштап жиберди. Маалыматы боюнча 2 жаш кунан экен, туугандар. Породасын жазбаптыр, породасын өзүнүн личкасынан сурайсыздар. Боюнун бийиктиги 1,67, 1,68 деди. Баягы видеосун таштады эле, видеосу ал кирбей калды да ошонун боюнун ичинегенчи. Өзүнүн личкасына жазсаңыздар, таштап берет. Ден соолугу таза, ичип жеши жакшы экен, төрт казыгы таза дейт. Анан жаңы эле үйрөтүптүр бул, жазыптыр досум. Ушу эки жолу миндим дейт, эки жолу минип, ээр токуп, эме кылып коюптур да, үйрөтүп коюптур. Баасы 4000 доллар, кем болот деди. Номерин жазып алыңыздар: +996 554 30 19 99. Ушул номерге чалып, байланышып, соодасын келтирип алсаңыздар болот, туугандар. Анан бул досум жакында эле Өзбекстандан келдим дейт. Жакшы бир аты бар эле, Өзбекстанда аябай хит болуп туруп, бир жакшы аттар сатат, өзүңүздөр көрсөңүздөр керек ютубка чыгып. Азыр жаңы эле келип, ушу өспүрүмдү алдым, досум, ушуну чыгарып койчу деди. Калганын эми телефондон байланыша бересиздер, туугандар. Анан доставканы бул бала любой жака кылып берет, доставкадан эч бир мындай кемчилик болбойт, мамилеге так жана халал ишти кылат. Көрүңүздөр, туугандар.